Бүгүн 15 октябрь Бишкектеги эски антка чогулган момун мусулмандар айт намазына катышты. Алгач баян айтылып, андан кийин бийлик өкүлдөрү жалпы кыргыз элин Курман айт майрамы менен куттуктап өтүштү. Сиздерди Кыргыз Республикасынын президенти урматтуу Алмазбек Шаршанович Атамбаевдин атынан, жогорку кеңештин жалпы депутаттарынын атынан Курман айт майрамыңыздар менен чын дилимден куттайм. Ушул тапта урматтуу агайын туугандар, 4000ге жакын мекендештерибиз Кыргызстан деген жазуусу бар кийимди кийип алыска жылык сапарда жүрөт. Алар да Кыргызстаныбыз гүлдөп өнүксүн, күчтүү мамлекет болсун деп тилек кылышууда. Алардын азылык сапары байсалдуу, кылган ибадаттары кабыл болсун деп бүгүн ниет кылайлык. Урматтуу момун мусулмандар, эгемендүүлүктү барктайлык, баалайлык. Буюса пейилибиз жакшы болсо, келечегибиз да жемиштүү болот. Мамлекетибиз мындан ары дагы өнүгөт. Бүгүн улуу майрам мусулмандар үчүн. Бүгүн дүйнө жүзү боюнча Курман айтты белгилеп атышат. Албетте, Курман айттан адамзат, мусулмандар ар дайым жакшылыкты күтүп келген. Бүт мусулмандарды бүгүнкү ыйык Курман айт менен куттуктайм. Баарына ден соолук каалайм. Мына ушундай каалоо тилектен кийин Курман айт намазынын эрежелери түшүндүрүлүп, жалпы эл намаз окууга киришти. Имамды элчилип такбир айтабыз, колдорду кулакка чейин көтөрүп, анан кийин 4-чү такбирде рүкүгө кетебиз. Айт намазга жогорку кеңештин төрагасы Асылбек Жээнбеков, Бишкек шаарынын мэри Иса Мүркулов, Кыргыз Республикасынын эмгек иммиграция жана жаштар министри Алиасбек Алымкулов, Кыргызстандын муфтии Рахматулла Ажы Эгембердиев, экс муфти Жубак Ажы Жалилов жана башкалар катышты. Намаздан кийин жалпы бул дүйнөдөн көз өтүп кеткен ата бабаларыбыздын арбактарына багышталып Куран окулду. Айта кетсек, бул күн курмандыкка чалуунун убактысы. Курмандыкка чалуу Курман айттын биринчи күнү айт намаздан кийин башталып, айттын үчүнчү күнү шамга чейинки мезгилге чейин аткарылса болот. Бирок курмандыкка чалуунун эң жакшы жана абзел убактысы Курман айттын алгачкы күнү айт намаздан кийин түшкө чейин. Мен жалпы кыргызстандыктарды, мекендештерди, момун мусулмандарды ушул ыйык улуу Курман айт майрамы менен куттуктаймын. Ал эми бул майрамдын мааниси, маңызы курбан же курба жакындоо, Аллах тааланын ыраазычылыгына ээ болуу деген маанини билдирет. Ошол бул майрамдын символикасы ошол кудурети бар мусулман ошол жандыкты курбандык кылуу менен Аллах таалага жакын болуу деген маанини билдирет. Курбандыкта ошо 4 жандык каралат. Бул кой, эчки, уй жана төө. Демек кой, эчкини бир кишинин атына гана союлат. Ал эми уй менен төөнү 7 кишинин атынан союлат. Бул майрамда жөн эле үйдө отуруп бул майрамды өткөрүү дагы бир күнөө болуп эсептелет. Урматтуу калайык калк, мекендештер, урматтуу момун мусулмандар, ушул улуу Курбан айт майрамы менен бардык элибизди куттуктаймын. Аллах таала ушул майрамдын урматына элибизге кубаныч берсин, биримдик берсин, ынтымак берсин, ыйман берсин. Мамлекетибиз өнгөн өскөн күчтүү мамлекеттердин катарына кошулсун. Дагы бир жолу Курман айтыңыздар маарик болсун.